Урматтуу Орто Азиянын эрендери жана көк бөрү күйөрмандары, 5-март Ак калпак күнүнө карата Жалал Абад көк бөрү федерациясынын президенти Төлөбай уулу Илгиздин уюштуруусунда жана Муратбеков Асылбек Жакыпбековичтин демөөрчүлүгү менен уюшкан, эл аралык достукту даңазалаган Орто Азиянын билеги күчтүү балбандардын аламан мелдешине чакырабыз. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Түркменистан, Тажикстандан келген эрендер жаңы эрежеге ылайык 45 килограммдан 60 килограммга чейинки теке улак менен ойношот. Бул эл аралык улуттук оюн Бишкектин четинде жайгашкан Дача Суу айылындагы ат майданда өтөт. Бул оюндун байгесине 70тө 70 тай, 70 торпок коюлат. Урматтуу Орто Азиянын эрендери жана көк бөрү күйөрмандары, 5-март Ак калпак күнүнө карата Жалал Абад көк бөрү федерациясынын президенти Төлөбай уулу Илгиздин уюштуруусунда жана Муратбеков Асылбек Жакыпбековичтин демөөрчүлүгү менен уюшкан, эл аралык достукту даңазалаган Орто Азиянын билеги күчтүү балбандардын аламан мелдешине чакырабыз. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Түркменистан, Тажикстандан келген эрендер жаңы эрежеге ылайык 45 килограммдан 60 килограммга чейинки теке улак менен ойношот. Бул эл аралык улуттук оюн Бишкектин четинде жайгашкан Дача Суу айылындагы ат майданда өтөт. Бул оюндун байгесине 70тө 70 тай, 70 торпок коюлат.